мурдагы президент алмазбек атамбаев бүгүнкү алтынчы апрелдеги октябрь окуялары боюнча сот отурумунан кийин журналисттердин суроолоруна жооп берди анда ал өзүн чүй облусунун петровка айылындагы номер сегизинчи колониясына которууну жетекчилерден сурангандыгын билдирди атамбаевдин айтымында номер кырк жетинчи колонияда шарт өтө эле оор жана ага карата орой мамиле жасалып келет ал жерде мени мажбурлап жылаңаяк кар бастырбайт деп ойлойм башаламандык да азыраак болот албетте мындай нерселерди мен чечпейм түрмө деген түрмө мен болгону номер сегизинчи колонияга барсам деп сурадым азырынча жообун билбейм абактагылар кандай шартта жашап жатканын көрсөңөр жүрөк ооруйт камактагылар турган колониянын абалы жыйырма биринчи кылымдын талаптарына туура келбейт деди буга чейин атамбаевдин жактоочулары жаза аткаруу кызматынын кызмат адамдарын жоопко тартуу талабы менен башкы прокуратурага арыз даярдап жатышкандыгын билдиришкен алар дарыгерлердин атамбаевдин жүрөк жана омуртка оорусу тууралуу аныктамасына карабай ал өткөн айда сотко күчтөп жеткирилгенин натыйжада анын денесине зыян келип көк ала болгонун айткан жаза аткаруу кызматы азыркыга чейин бул боюнча комментарий бере элек борбордук шайлоо комиссиясы бишкектин бир мандаттуу свердлов округу боюнча шайлоонун жыйынтыгы боюнча жеңүүчү деп табылган шайлообек атазовту жогорку кеңештин депутаты кылып қаттады бшк бүгін 6 апрелдеги жыйынында атазовко депутаттык мандат жана төш белгі тапшырды 22 экинчи мартта сот свердлов округундагы қайра шайлоодо биринчи орунду алган талапкер абдурахман хажы муртазалиевдин арызын қарап, бишкектин административдик соту шығарған чечімді күчүндө қалтырған бишкектин административдик соту 15 бешинчи мартта бшк муртазалиевдин каттоосун шығарған чыгарган чечимин колдогон муртазалиевдин каттоосу жокко чыккандыгынын себеби ага добуш сатып алу факт хаттысы болғандығы белгіленген. Бишкектің бюджеті 2022 жылға 15 миллиард 22 миллион 500 мың сом пекетілді. Мұндай шешім 5 апрелді Қуанышбек конгантиев башында тұрған Бишкек шағардық кенешінің 7 ші қаулаланды. Қалалық кеңестің баспасөз қызметінің мәліматында жиыңға Бишкек мэрі Әмилбек Абдықадыров та қатысты. Талқылауда қалалық кеңесшінің жүргізіліп жатқан кадр беріп, башқа көй да Муниципалдық мәншектен анын ичинде жер тилкелеринин реестрин түзүү боюнча бир нече жыл мурун башталган иштерди аягына чыгаруу тапшырылды маалымат интернетке жайгаштырылып ижара шарттары тендерлер сыяктуу маалыматтар ачык болушу керектігі айтылды шаардын мүлкүнүн толук тизмеси 1 сентябрга чейин даярдалышы керек